Урматтуу айымдар, жаңы мастер-класс чыгып атат. Детский теманы дагы деле мынтип атабыз. Мынакей ушундай чермей запахом деп коет, жилетка запахом болгону, муну мен капюшонун токудум, анан тийип койдум. Эми бул тема кантип балдардын кийимдерин кантип коздосо болот депчи. Бүт токуган көргөздүм, но көбүнчө мастер-класс ушу капюшонго арнадым. Анан кантип буну кошуш керек и топчуларын тигип, кантип неметиш керек, саймасын сайып эметкени ошого арнап атам да. Биздин мастер-классты көрүп коюңуздар, лайк базып, башкаларга да бөлүшүп, анан кийин комментарий жазып коюңуздар эжекелер. Бул мастер-класс аябай оңой, жеңил. Биз менен бирге болуңуздар эмки мастер-класска чейин. Урматтуу айымдар, бул жаңы мастер-класс. Дагы да мен ошол чапанды көргөзгүм келип атат, кимонону. Буну мен кандай кылайын деп атам? Мен мунун жеңин кийсем, кимоно чермей кыламын. Ошондо жеңин мындайынан кезип алам. Проймасын ушундай кылып. Болжолдоп ушинтип азыр кезип алам. Анан кийин буну өзгөртөм. Оңдойм да, эми оңдош керек болуп атат. Дагы бир мастер-класс, оңдой турган мастер-класста. Мен сиздерге улам пайтап, бүт көргөзүп беремин. Мен мындай чапандарды көп жасаганмын. Анан ошо өткөнү өтө анан ошо өтпөй калгандар, сатылбай калгандар калып калганда. Анан эми мен ушундай мынакей. Эми бул чермей кимоно болот. Бүт оңдойм, азыр мына жеңин да оңдоймун. Ошо болжолдуу ушундай мен бычып алдым. Анан кантип оңдойм, улам сиздерге көргөзүп беремин. Урматтуу айымдар, мынакей жанагы жеңин кыркып, оңдоп, ушинтип эмесин баарын иштеп койдум. Бияктарын баарын иштеп, бүт эмет койдум да. Бул эми жилет запахом деп коет. Мынтип биягына да петля болот, берине топчу тигилет, биягына запахом деп берге да петелька болот. Анан болгону мен буга капюшон токуймун. Мынакей баштадым. Капюшонун башталдым. Ошо капюшонун улам токуп, улам көргөзүп силерге эметем, анан кийин бул жака кошомун. Азырынча жумуштарым баардыгы ушундай. Чөнтөгүн тигип койдум. Эми бул чермей болгондон кийин чөнтөк болсун. Коздоп коем. Эми бул дагы коздолот, дагы эметилет. Азырынча ошо дайындап койдум да, ушинтипчү. Урматтуу айымдар, мынакей мен чермейди жана бычып, ноолордун баарын тигип, анан кийин жууп, машинкага салып, дагы бир сыйра киргизип, аябай жакшынакай кылып эметтим да. Эми кичирейди. Мага мунун мурунку жүндөрүн эмеси киргени жакпай турган да. Кийиси жакпай турган, ошон үчүн мен муну стиральный машинеге чайкап, жакшынакай бүт дайындап койдум. Мынакей бычылды. Эми бул жөнөкөй эле болуп калды да. Жөнөкөй чермей. Анан муну биз кандай коздойбуз? Биз буга мынтип туруп капюшон кылабыз. Мынакей. Өңүн дагы бүт келиштирип атам. Азыр мен капюшонду баштадым. Эми капюшон жөнүндө мен мындай айткым келет. Могу жерде полый резинка деп коет. Бул жерине атайлап мен ошо ортосун бош кылып, мындай. Эми иш жагында, эми капюшон болгондо иш жагында эметип атам да. Андан кийин эмесин токуп атамын. Азыр мен сиздерге көргөзөйүн токуганын. Мынакей. Мен полый резинка жөнүндө эчтеме айтпайм, анткени полый резинканы мен өткөндө мастер-класста көргөзгөм. Азыр мен эмнени айтам? Мына кромочный деп коет. Биринчисин алабыз. Андан кийин 1, 2, 3 лицевой токуйбуз. Кайра буну вязканы звездочка деп коет да. Кайра мындайынан үчөөнө спицаны киргизип туруп, үчөөнөн 3 петля чыгарабыз. 1,
2, 3. Мынакей. Кайра 1, 2, 3. 3 петлясын неметтик. И мындайынан 3 петляга спицаны киргизип, 3 петляга спицаны киргизип, анан 1 накид кайра киргизебиз дагы спицаны 3 петляга и 3 петляны чыгарабыз. Ушинтип токуйбуз. Мен азыр капюшонду түшүндүрүп атам. 2, 3. Кайра 3 петляга спицаны салабыз. Так, 1 петля чыкты, накид кылдык, экинчи петля, кайра ичине салабыз дагы 3 петля чыгарабыз. Мен азыр сиздерге жакыныраак сүрөтүн көргөзүп коеюн. Мынакей. Звездочка деп коет ушуну. Да, көрүп атасыздарбы? Мен ушинтип азыр токуп берем, анан капюшонун нар жакка кайрыганда эмесин көргөзүп берем да. Да, токуган. Азыр мен ушу полотнону токуп берейин. Капюшонун токуп атам да. Эми бул жагы жетишет да, жетишет бул эмеси, высотасы, узундугу жетет экен. Эми капюшонду мындай биягын токуш керекпиз да. Эми баягы ушинтип токуп кандай кылабыз? Мен бөлдүм эмелерди, петляларды. Бул жака 39 петля, бул жагына да 39, а биягына 33 петляны кылып бөлдүм. Мына бөлгөн жерим мен белгилеп койгом, азыр алып салайын муну. Кереги жок уже. Так. Эми бул жактагы бул мына 33 петля болуп турабы? Ошо 33-чү петляны мына могуну. И бул жактагы 2 петляны баарын үчөөнү бир алып кетебиз. Мен берден экөөдү алган себебим мына жери тоголок болуп кетсин деп атам да. Башында ушинтип кошуп атканда мен берден дагы бир 2-3 жолу ушинтип 2 петлядан алып кетем. Анан 1 петлядан алып кетем. Бир тоголоктош керек болуп атат да. Тоголоктоп эметсин депчи. Капюшондун жана угалы тоголок болсун деп атам. Эми бул жагын минтип сүрөтүнө карап токуп беребиз. Деп сүрөтүнө карап токуп беребиз. Бүт эле изнаночный петля деп коет, ошо изнаночный петля менен токуп кете беребиз. Эми ортосу ушул токуган полотнонун бир гана ортосун эле токуйбуз. Чет жактагы 39 петляны ошо 33 петляга кошуп кете беребиз. Ошондо тоголоктонуп калат да. Ортосунда 33 петляны кошуп деп кете беребиз. Ортосун ошо капюшондун төө жагын эле токуйбуз. Мынакей. Мына мен белгилеп койгом, муну алып салам. Алып, анан бул 33-чү петляны бул жактагы 2 петля менен мынтип алып кетебиз. Мынтип алып кетебиз. Анан бул жагын сүрөтүнө карап токуйбуз, сүрөтүнө карап токуйбуз. Мынакей. Так. Бирде 3 петляны бир алып кетебиз. Мынакей.
2 3 сүрөтүн чыгарабыз да. Бул жерде лицевой 1 2 3. Биякта 2 петляны бириктирип туруп, 3 петляны бириктирип, үчөөнүн 3 петля чыгарабыз. Мынакей лицевой, накид лицевой. Бул жерде болсо интип алып кетебиз. 1 2 3. 3 лицевой сүрөтүнө карап эле токуйбуз. Андан кийин бул жакта 3 петляны минтип бириктиребиз. Ичинен 3 1 лицевой, накид и 1 лицевой чыгардык. Эми бияктан болсо 1 лицевой, 2 лицевой мындай эле токуп кетебиз. Сүрөтүнө карап. 1 лицевой, накид и дагы 1 лицевой. Биякта болсо 1 2 3 лицевой. Мына ушинтип кете беребиз. Мынакей. 1 лицевой, накид лицевой. 1 лицевой, 2 лицевой, 3 лицевой. Бияктан эмени алып кетебиз. Мынакей. Бирден болсо 1 2, анан үчүнчүсүн болсо бул жака салып, бияктан дагы экөөдө алып кетебиз. Мынакей. Бул жакта петлянын боковой петляларын бияка кошуп келе атабыз да. Анан тоголок болот. Мына ушинтип токой беребиз. Мен 2 рядтан алып, азыр 3 жолу ушинтип алам да. 3 жолу алып, анан бир петляга кошуп кетип беремин. Азырынча биз төөсү өтө мындай бурчу мындай болбосун деп атам да. Бурчу мындай болсун, тогологураак болсун деп. Ошондо бул жактагы 2 рядтан кошуп атам. Андан кийин 3 жолу ушинтип кайталагандан кийин эме кылабыз. Уже бир петлядан эле кошуп кете беребиз да бул жака. Ошондо биригип калат. Мынакей ушинтип. Мен азыр токуп берейин, анан сүрөтү бирке билинип калганда дагы сайып көргөзөм. Урматтуу айымдар, мынакей. Көрдүңүздөрбү? Ушинтип капюшону келе атат да, окшошуп келе атат. Бул жактагы петлялар токулбайт болгондо мына ортоңку 33 петляга улам бирден кошулуп кете берет да. Ошондо мына жери бириккен жери, мына жери бириккен жери. Ушинтип кете берет. Жана башында жаңы баштап атканда түшүндүрүш аябай оор болду да. Эми мындайынан азыр мен 33 петляны токуп, мынакей. Жана сүрөтү менен эле кете беребиз. Сүрөтү менен кетип, анан бул эмесине 33 петляга жеткенде мен азыр да бир сыйра көргөзүп коеюн. Кайерine эмнени кошот. Эми түшүнүктүү болуп атат да. Андан мындан мурун жаңы баштап атканда түшүнбөйсүң кайсы жерге эмнени кошуп атканын. Ошон үчүн азыр уже түшүнүп, анткени билинип эле калды да, капюшон көрүнүп калды. Ортосуна 33 петляны алып, эми сиздер петлянын санын өзүңөрдүн жана токулган кийимдин сүрөтүнө карап жасайсыздар. Петлянын санына карап бөлөсүздөр. Негизи ортосуна бир аз азыраак алынат. Мен ошондой кылам. Башкалар билбейм, мен ошондой алам. Бир аз азыраак, бир 5-6 петля азыраак алам дагы. Эки жактагы петлялардын санын тең бөлөм да. Ошондо оң жагындагы, сол жагындагысы
тең бөлүнөт. Мен 39 петляны эки жагын эметтим дагы, 33-чү 33-тү ортосундагы 33-тү мен эме кылдым. Так, мындайынан алабыз. Мынакей. Көрүңүздөрбү, мен спицага бул жактан бир петля, бул жагында бир петля. Экөөнүн тең алдым. Бир алам дагы и мындайынан кошком. Көрүңүздөрбү, ушинтип бул азайып кете берет, биягы азай берет да, анткени бир петлядан кете берет. Могу жакта бир петля, бул жакта бир петляны алып турган, ортосунан бир эле экөөнүн бир кылып алып кетет да, болду. Мына ошентип анан кийин эмеси, көрүнүшү ушундай болуп калат. Мынакей капюшон. Мен току берейин, анан аягына жеткенде могу жактарын алганын көргөзүп беремен. Урматтуу айымдар, капюшону бүттү. Мынакей. Капюшону бүттү. Эми болсо могу жиптерди кантип жабабын? Муну жабыш керек да, туурабы? Тегиз кылып. Ошон үчүн азыр мындай кылып могу жактагы асты жагын көрүңүздөрбү? Ушул петляларын азыр ушул жактан петля чыгарабыз. Алабыз дагы мына кромочный петлядан мынтип чыгарып кетебиз. Кромочный петлядан ар бир кромкадан бир петля чыгарабыз. Ошондо эмеси дагы сүрөтү да кооз болуп, и капюшондун эмеси да кооз болот. Ушинтип өтө бериш керек. Ар бир кромочныйдан чыгарасыздар. Эң биринчи ушинтип турат го петлялар. Биз токубай кетебиз. Анан сонун эмесин. Ушул бир кромочный эки рядда, эки катар. Эки жолу токуганың, анан бир петля кромочный. Вот ошол жерге мынтип салып алып кетебиз. Мынакей. Розовый жипке жеттик. Буну да ушинтип азыр алып кетебиз. Илип кетебиз кошо. Так. Мынакей. Ошондо бул жагы, бул арт жагы көрүңүздөрбү? Баары бирикти. Эми ушуну тегиз эле жаап кетебиз. Азыр бул жагын токуп, бирде уже сүрөт салбай эле коелу, лицевой менен эле алып кетебиз, анткени жапканга, жиптиди жапканга жакшы да. И эме кайра тиги жилеткага тиккенде да, тиккени да жакшы болот. Ушинтип мынакей алып кете беребиз. Мына жышнакы жабылып калды. Эме петлялары токулуп калды, жышнакы болуп. Эми ушул бул арт жактагы петляларды токуй беребиз. Мынакей. Көрүңүздөрбү? Эми муну мен тагына чейин токум, жанагындай кылып эле, анан жаап коем, болду. Ушун менен анан бул эмеге чермийинин эмесине тигип коюнга аракет кылам да, жышнакай кылып туруп, кооз кылып тигип коем, Кудай буйруса. Анан чермий капюшону менен болот. Урматтуу айымдар, мынакей бүттү. Капюшону тигип койдум. Көрүңүздөрбү? Бүт тигип, биягына бүт тигип койдум дагы.
эми мондай завязкалары бар. Мына жерде полая резинка кылып токот элек. Эмне үчүн ошону токудук? Мына жерге ушинтип байлагычтарын минтип өткөрүп, аны минтип байлап койсо болот да. Эми баланын эмесине бетине жараша кыласыздар. Кийгизип эле анан мындай байлап койсо болот. Эми бул черми шапкасы менен бир жүргөндөй эле болот да. Мынакей көрүнүшү ушундай. Мастер-класс аягына жетти. Көрүп коңуздар, бул эми кызга ылайыктуу кылдым. Эмесин оңдодум. Полный чернонун жүнү эмеси кийиси аябай жакшы болду, плотный болду. Баш кийими да ушуга эмеси плотности бир келип атат да. Эми күндүн сугунда кээде шамалга бала кийип ойносо болот да. Ушинтип мынакей оңдоп койдум. Черми кылып колдонуңуздар эжекелер. Ошол капюшондорду токуп ушинтип чермилерге, худилерге, анан жана курточкаларга жасаса болот. Биз менен бирге болуп, лайк басып, комментарий жазып, башкаларга да бөлүшүп коюңуздар эжекелер.